Саламатсыздар вы, эфирде парламент кабарлары. Узап бараткан аптада көңүл чордонунда кумтөр маселеси болду. Андан бөлөк эл өкүлдөрү жол эрежесин бузган үчүн айып пулду азайтуу, трансформация сыяктуу мыйзам долбоорлорун талкуулады. Азыр көрсөтүүнүн кыскача түрмөгү менен таанышып алыңыздар. Кыргыздын кымбат алтыны же талкаланган экология. Центаранын коррупциялык схемасына чекит коюуну парламент колдоду. Бүгүнкү күнү финансовый анализин бүтүрдүк, бизнес проекттин анализдерин дагы баары бүтүрдүк. Кытай, орусу, казагы жок эле өзүбүз иштетебиз. Жол эрежесин бузууга айып пул арзандайбы? Бузуулар кодекси кайрадан талкууда. Мурун 50% жеңилдетилген штраф болчу 15 күндүн ичинде биз сунуштап аткан мыйзам боюнча бул 70% жеңилдетилген сунуш айыпты сунуштап атабыз. Баткен кайдыгерликти кечирбейт. Баткен облусуна статус берүү тууралуу мыйзам чеки болбошу керектигин эл өкүлдөрү талап кылууда. Ушул бир облас үчүн действительно конкретно жазсак, кандай социалдык жактан колдоо болот? Байкелдиге кут келди. Байкелди айылында бир учурда 4 социалдык объект колдонууга берилди. Ушул менен токтоп калбасын. Мындан кийин дагы көп проблемалар бар. Биребиз Кудай берсе, алардын үстүндө иштейбиз. Кумтөргө убактылуу тышкы башкаруу киргизилип, анын жетекчилигине Теңгиз Бөлтүрк дайындалды. Ошондой эле Алтын кендин ишин иликтеген комиссиянын иштөө мөөнөтү дагы 3 айга узартылды. Бул чечимди Жогорку Кеңештин кезексиз жыйынында 91 депутат колдоду. Эл өкүлү Акылбек Жапаров баштаган депутаттык комиссия Кумтөрдүн ишин 3 ай иликтеп, корутундусун жарыялады. Центранын Кыргызстанга келтирген экономикалык жана экологиялык зыяны 4 миллиард 250 миллион долларга бааланып, компанияны доого жыгытууда. Кумтөрдүн ишин иликтеген комиссия 1992 жылдан берки компаниядагы ар бир келишимдердин документтерин ийине жибине чейин иликтеп чыкты. 28 жыл ичинде Кыргызстандын үлүшү азайгандан азайып, баштапкы 67%дан акыркы 2017 жылы 26%га чейин түшүп, Кыргызстанга каршы келишимдер түзүлгөн. Центера 500 тоннадай же болбосо 11,5 миллиард долларлык алтынды казып чыгарып кеткен. Мындан Кыргызстан бар болгону 10% же дивиденд катары 84 миллион доллар гана пайда көрүптүр. Бул республикалык бюджеттин 4-5% гана түзөт. Центера Голдинг цифралар менен манипуляция кылып, салыктар жашырылган чыгашаларын болуп көрбөгөндөй ири суммада көрсөткөнүн комиссия аныктады. Кумтөр кенинде курулган вахталык поселокту үйлөрдүн 1 квадрат метри 2500 долларга бааланды. Бишкектеги элиталык үйлөрдүн баасынан 2-3 эсе ашык коюлган. Вахталык поселоктун курулуш чыгымы 27,7 миллион долларга ашырып көрсөтүлгөн. Центра жыл сайын орто эсеп менен Торонтодогу офисин кармоого эле 30-тан 32 миллион долларга чейин жумшайт. 2004-2020 жылдары 16 жылда офисти кармоого бардыгы болуп 0,5 миллиарддан ашык доллар, тагыраак айтканда 553,5 миллион доллар кеткен. Кыргызстанда бир да офис курган эмес, дагы эле учкунда арендада отурушат. Кумтөр долбоорунда башынан бери мурунку президенттер менен биргеликте чечүүчү постторду отурган жетекчилерде мамлекеттик чыккынчылык белгилери бар экенин айкындап турат, деди комиссия төрагасы. 2011 жылы 30 июнда президенттик шайлоо жарыяланат. Ушул эле жылдын 12 сентябрында, башкача айтканда шайлоо өнөктүгү кызуу жүрүп жаткан маалда Центера негедир марттык кылып 10 миллион АКШ долларын спонсордук жардам деп бөлүп берет. Биз муну Счетный палатанын аудиторунун отчетунан алдык. Ал эми экологиялык кесепеттер экономикалык зыяндан да ашып түшөт. Башкы эколог Динара Кутманованын айтымында оңго чукул экологиялык мыйзамдар Центера тарабынан кыянаттык менен бузулуп, натыйжада ак мөңгүлөрдүн ордуна уу калдык мураска калды. Эч бир цивилизациялуу мамлекет инвестордун мындай жоругуна чыдамак эмес, деген комиссия мүчөлөрү экологиялык доо менен бардык соттордон утуу мүмкүнчүлүгүбүз жогору экенин ишенимдүү айтууда. Самое вопиющее нарушение – это складирование пустых пород на ледниках. И именно за это нарушение дает нам полное основание предъявлять иск и предъявлять свои права
на разрыв этого соглашения, потому что компания ведет себя недобросовестно. Кумтар алтын өндүрүшүндө жылына 5 миллиард литр таза суу колдонулуп, бирок 1 цент да суу үчүн төлөшкөн эмес. Ошол эле ичүүчү суунун 750 граммы Канадада 46 доллар турары айтылды. Алар сентера Туркияга, Монголияга, Канадага суу үчүн акча төлөйт. Биз үчүн 23 жыл бою суу төлөп акча төлөгөн эмес. СНГ'nin ortaça bağısını alganda bular janağa körsötülgöndön bölök bizge 157 milyon dolarga suu akça төлөш керек. Мамлекеттик комиссия Кумтөр боюнча түзүлгөн Кыргызстанга каршы келген келишимдер коррупциялык мотивтер менен кабыл алынган деп эсептейт. Кумтөр аферасында мамлекетке чыккынчылык кылуу аракеттерине баа берилиш керектигин белгилөө менен Кумтөргө убактылуу сырттан башкаруу кийирүүнү сунуштады. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев кылмыштуу келишимдер үчүн баары жоопкерчиликке тартыларын кошумчалады. У нас есть конкретные уголовные дела, конкретная статья, которые будем привлекать каждого должностного лица, которые были замешаны. Центрынын директорлор кеңешинин 11 мүчөсү болсо, анын 3-ө гана Кыргызстандан жана эч бир чечимдерге таасир эте алышкан эмес. Алардын жылдык 250 000 долларга чейин акы аларын директорлор кеңешинин мүчөсү Теңиз Бөлтүрк ырастап, ал кызматын тапшырганын билдирди. Руководство Центера Голд несколько раз обращалось и через меня напрямую они пытаются с нами договориться. Для вас это сигнал. В этот раз мы не стали договариваться, мы идем, мы хотим довести до конца все это дело, все факты изложить. И поэтому сейчас наши позиции достаточно прочные. Комиссиянын жыйындарына Центеранын өкүлдөрүн бири да катышкан эмес, деди депутат Жапаров. Бул да көп нерседен кабар берет. Компаниянын жетекчилиги Кыргызстандан 50 күн мурда эле чыгып кеткени кийин белгилүү болгон. Бүгүнкү күндө алтын кенде мониторинг жана сканерлөө өчүрүлүп, ал жерде иштеген жумушчулардын өмүрүнө коркунуч жаратканы айтылды. Бул диверсия катары сыпатталып, сырттан башкаруу кийирүү зарылдыгын күчөтүүдө. Биздин ушул кенбайлыкты талкалап кеткен, сиянит менен биздин кыргыздарды уулаган компаниядан эмнеден коркушубуз керек биз? Жапа турмак туруп, ынтымак менен биримдикте биз утуп алышыбыз керек. Биздин экологиялык чыгымдарды толук төлөп бериш керек булар. 3 ай иштеген комиссия орчундуу маселелерди чечүүгө жетише алды. Экологияны бузуу сот тарабынан аныкталып, 3 миллиард 200 миллион доллар доо. Ал эми салык төлөөдөгү көз боемачылыктар үчүн 1 миллиард 200 миллион доллар айып пул коюлду. Ал эми уу калдыктардын курамындагы 106 тонна алтынды да Кыргызстандын менчиги болушу керек деген бүтүм чыгарылды. Жанагы 5 миллиард долларды эгер Акылбек ушуну утуп келсеңер, комиссияңар менен силерге кыргыз элинин баатыры дегенди бериш керек. 30 жылдан бери кыргыз элин ыза кылган Кумтөр боюнча бүгүн тарыхый чечим кабыл алынып жатканын көпчүлүк депутаттар кубаттап, комиссиянын корутундусун колдоду. Ынтымакка келелик. Ынтымак болсо мен ойлойм жеңиш биз жакта. Бүгүн мен толук ишенип кетем, ушул биздин коллегалар 100% колдойбуз. Айрым өкүлдөрү маселенин экинчи тарабын эске алып, Центрага каршы арбитраждык соттон утуу мүмкүнчүлүктөрү канчалык экенине, Кумтөрдүн келечегине кызыгышып, улутташтыруу маселесин козгоду. Биз өзүбүз иштетебизби, же ошол эле Центр менен дагы достоштобузбу, же Кытай тараптан инвесторлук табабызбы, келечеги кандай болот өзү? Бүгүнкү күнү финансовый анализин бүтүрдүк, бизнес проекттин анализдерин дагы баары бүтүрдүк. Кытай, орусу, казагы жок эле өзүбүз иштетебиз. Комиссия учурда АКШ, Канада сындуу мамлекеттерден юридикалык компанияларды жалдап чогуу кызматташууда. Кызмат акуу үчүн аларга 1,5 миллион доллар жумушалат. Чынында Центера чакан аймактын гана проблемасы эмес, Борбор Азия чөлкөмүнө терс таасир этүүчү глобалдык экологиялык көйгөйдү жаратты. Река Нарын является истоком реки Сырдарья и Амурдарья. Данный вопрос является, носит международный характер, и вопрос, в принципе, очень глобальный. И считаю, что вопрос нужно смотреть еще шире, чем мы себе представляем. Комиссия мүчөлөрү алтын кенди Кыргызстан өз күчү менен иштеткенге тажрыйба жетиштүү топтолгон деген тыянакка келүүдө. Адистердин айтымында Кумтөрдүн өмүрү дагы ондогон жылдарга узарышы мүмкүн. Анда дагы кеминде 300 тонна алтындын кору жатат.
100% мамлекетке таандык токен ишканаларына кен байлыктарды иштетүү жана чалгындоо боюнча лицензияны конкурссуз берүү демилгеленүүдө. Кеп Кыргыз Алтын көмүр мамлекеттик ишканасы, мамлекеттик геология мекемеси тууралуу болууда. Жер казынасын пайдалануу боюнча комитетте жана пленардык жыйынында аталган мыйзам долбоору эл өкүлдөрүндө кызуу талаш тартышты жаратты. Кененирээк кийинки сюжетте. Буга чейин кен байлыктарды иштетүүгө лицензиялар текейден арзан, коррупциялык жол менен берилип кеткени айтылып келет. Бул көйгөйлөргө бөгөт коюу үчүн өкмөт мыйзам долбоорун сунуштап жатат. Документте мамлекет 100% ээлик кылган кен иштетүүчү компанияларга кен байлыктарды иштетүү үчүн лицензияны конкурссуз алуу шарты камтылган. 100%тык бүттүк объектилерди эмес, биз биринчи мамлекеттик ишканага сунуштайбыз. Же алар өздөрү келишет. Могу объектини же тиги объектини бизге бергиле, биз конкурс өткөзүп, инвестор тартабыз чогу иштетели деп. Чу дегенде эле депутаттар мамлекеттик ишканалардын кен иштетүүгө чама чаркы жетеби деген суроо салышты. Эффект болобу мындай мамлекетке пайда болобу бүгүнкү күндө? Же лицензияны мына тоголок окшогон, андашка окшогон жакшы бир местораздерлерди ушулар занимать этип коюп, анан бир жакшы инвесторлор түздөн түз келобу келсе бияка берип коюп анан кийин кайта башыңарды мыкча отуруп калбайсыңарбы деген сөз туулатат, суроо туулатат да. Буга чейин жүздөгөн кен байлыктарынын лицензиялары чет элдик компаниялардын колуна өтүп кеткен. Иностранный инвесторлорда канча лицензия бар? Бүгүнкү күндө 109 лицензия казып 109 лицензиясын канчасы колдонуп, канчасы иштеп атат? Ири ишканаларды ала турган болсок, бүгүнкү күндө ири ишканалардан 8 эле ишкана иштеп атат. Калгандары сатам деп жатат, туурабы? Перераз ошондон кетиш керек да, чтобы не было спекуляции лицензиями. Ошондон улам депутат Өмүрбек Бакиров кен байлыктар Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн иштөөсү үчүн мыйзам долбоорун колдоп коюуну сунуштады. Мына канча биздин лицензияларыбыз мына Кытай жарандарынын колунда жүрөт да. 100% үлүшү бар мамлекеттик ишканалардын колунда турганы бизге мындай бизге коопсуздуураак болот да мындай. Кен байлыктар жөнүндө сөз болуп жаткан соң эл өкүлдөрү бул мыйзамды жогорку кеңештин жалпы жыйынында кызуу талкуулашты. Анан мамлекетке алып алып, анан кайра эле баягы фирмаларды киргизип алып, бир мамлекеттик ишкердин бизнеси болуп калбаш керек деп отом мен келечекте бул. Мыйзам эл өкүлдөрү тарабынан 3 окууда колдоо тапты. Жогорку кеңештин дүйшөмбү күнү өткөн кезексиз жыйынында Баткендеги кыргыз-тажик чекарасына байланыштуу маселе жабык режимде каралды. Ага министрлер кабинетинин тийиштүү жетекчилери чакырылган. Жыйында кандай маселелер көтөрүлүп, чекара боюнча депутаттар кандай сунуштарды берди? Кесиптешим Зарылбек Шермаматов, эл өкүлү Табалды Тилаев менен маектешкен кезек интервьюда. Эң негизгиси коопсуздук маселеси боюнча бул келечекте кандай деги эле ошо Баткен облусу келечекте кандай баягы жолдорго барышыбыз керек, кандай жардам көрсөтүш керек элибизге. Элибиз ошол жерде коркпой жашаганга кандай мүмкүнчүлүктөр түзүш керек. Эң негизги делимитация, демаркация маселеси кайсы деңгээлде сүйлөшүүлөр болуп атат, анан качан чечилет? Бүгүнкү күндө кандай сүйлөшүүлөр болуп жатканы боюнча сөздөр болду. Сиз ушул көйгөйлөргө көтөрүп жүрөсүз да, деги эле кандай чечилиш керек чекара? Бул жерде эми эки мамлекеттин ортосунда сүйлөшүү жолу менен тынчтык дипломатиялык жол менен сүйлөшүш керек. Мына кече күч колдонуу жолу менен биз бул маселени жакынкы арада чечпейбиз да. Муну мен ойлойм, эки мамлекет да түшүндү, биздин кошуналарыбыз да түшүндү. Бул кагылышуудан эч ким утпайт. Бул жерде жалаң гана жоготуулар болду. Жоготуулар жөнүндө сөз кылып калдыңыз. Мына үй күйүп кеткен жарандар, жакындарын жоготкон жарандарга материалдык, моралдык жактан кандай жардамдар болот? Сөзсүз азыр мамлекет тарабынан акчалар бөлүндү, бул 700 миллион сом тегерегинде. Тез арада ошол калыбына келтирүү боюнча ошо үй жайларды, инфраструктура жана андан башка ошол социалдык жактан дагы бир топ баягы колдоолор болот да мамлекет тарабынан. Андан сырткары мына кече эле биз комитетте карадык, ошо Баткен облусуна өзгөчө статусту берүү боюнча. Ошол Баткен облусунун өнүктүрүү программасы азыр өкмөттө иштелип чыгып атат.
Эми буйурса биз концепциясын колдодук. Эртең палатада сиздер көрөсүздөр, Баткен облусунда келечекте бир топ өзгөрүүлөр болот. Кудайым буйурса. Чек арага жакын жайгашкан жарандарга өзгөчө статус берүү боюнча мыйзам долбоору кабыл алынган экен. Бүгүнкү күндө ал мыйзам долбоору кандай иштеп жатат? Мыйзам 2011 жылы кабыл алынган. Ошол чек арада өзгөчө чек ара статусун бар айылдар бар. Анын 80% ошол Баткен облусунда. 81 айыл болсо, анын 60%'dan ашыгы ошол Баткен облусунда жайгашканда. Тилекке каршы ал мыйзам кабыл алынган менен ал мыйзам тарабынан эч кандай финансылык дагын башка колдоолор да болгон эмес да. Бир тыйын биздин элибиз анын мыйзамдын иштешин баягы сезген жок да. Эми биз азыр чек ара статусуну өзгөчө Баткен облусуна өзгөчө статусун бергенде биз ошол финансылык колдоону өкмөткө талап кылдык, конкреттүү ушу мыйзамга көрсөтүшүбүз керек. Биз жылына мынча миллиард сом акча бөлөбүз. Бир жылда бул иштер болот, экинчи жыл бул иштер болот, үчүнчү жылы бул иштер. Беш жылдын ичинде биз Баткен облусун конкреттүү биздин ошо жашоочулар сезе тургандай кылып мыйзам кабыл алабыз деп отурабыз. Баткен облусуна статус берүү тууралуу мыйзам долбоору Жогорку Кеңештин тийиштүү комитеттеринин кароосунан өтүүдө. Бул аптада конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш боюнча комитетте депутаттардын сын пикири менен биринчи окуудан кабыл алынды. Эл өкүлдөрүнүн айтымында мыйзам долбоору өкмөт тарабынан кош көңүл мамиле менен даярдалууда. Андыктан эл өкүлдөрү кийинки экинчи окууга чейин мыйзам долбоорун бышыктап, мыйзамды кынтыксыз, сапаттуу, толуккандуу иштеп кете тургандай кылып жазып келүү сунушун берди. Баткен облусунун статусу жөнүндөгү долбоордо өкмөт кандай жеңилдиктерди киргизүүнү сунуштап жатат. Өзгөчө салык режими сунушталып атат. Экинчиден өзгөчө инвестициялык режим сунуш кылынып атат. Өкмөттүн көз карашын көрүп атабыз да, Баткен облусунун элдери айткандай эле, өгөй баладай мамиле кылып атат да. Эми статусту бизде эмне өкмөттө ушу айыл чарба министрлиги чечип калды. Бирок мыйзам долбоорунун мазмунуна депутаттардын ичи чыккан жок. Мыйзамдын даярдаган көрсөк, мына өтө начар. Ошон үчүн бул азыр биринчи окуудан кабыл алгандан кийин биз ушу представление беришек. Бул мыйзамды ким даярдады? Долбоордо Баткен облусун колдоого алуунун жактары үстүртөн көрсөтүлгөн менен конкреттүү чаралар белгиленген эмес. Ушул бир облус үчүн действительно конкретный жазсак, кандай социалдык жактан колдоо болот? Биз биринчиден ал жерде шарттын инфраструктура коммуникациясынан мурун еще элдерди дагы кызыктырып алып калышыбыз керек азырга. Эмне өлгөт беребиз? Өлгөт болуш керек азырга, өлгөт болбосо болбойт да. Өкмөттүн үч жумадан берки жасаган иши чынында депутаттарды канааттандырган жок. Бул мыйзам жөн эле чын менде кошулам кесиптештерим, мындай шаблондуу эле болуп калыптыр да. Эгерде жөн эле галочка эле алып келип туруп, болду ушу биз Баткенди колдоп атабыз, статус берип атабыз деп койсоңор, анда жөн эле эчтеке өзгөрбөйт, ошондой боюнча калат. Мындай чийки атайын каражаттар менен бышыкталбаган мыйзам долбоорун кантип алып келдиңер деген да сөз болду. Талкууланыш керек да. Өкмөттүн деңгээлинде же кабинет министрдин деңгээлинде. Анан кийин парламентке алып келиниш керек да анан кийин. А эгерде Улукбек Марипов мындай кабинетте отуруп эле алып кирген долбоорго эле кол коюп эле кетире берсе, ал жерге андай чоң кызматтын кереги жок, ал жерге любой чиновникти отургузуп койсо, алып кирген документке кол коюп эле жибере берет да. Бачкасы менен элечи. А ошол Улукбек Марипов жооп берет да. Мынабу мыйзамдын сапаты боюнча. Ошону менен катар эле облустун ыйгарым укуктуу өкүлүнүн статусу, аткарыла турган иш-чаралар, алдыңкы жылдарга белгиленген программалык милдеттер туурасында сөз кылган депутаттар мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоп беришти. Жогорку Кеңештин депутаты Пархат Түлөндибаев баштаган Иттипак коомдук уйгурлар бирикмеси менен бирге Баткен облусунун максат айылына барып 1 миллион сомдук гуманитардык жардам көрсөтүп кайтышты. Кандай жардамдар көрсөтүлдү, кененирээк кабарчыбыз айтып берет. Силердин акыбалыңарды сурайын. Кандай эмне акыбалдар бар? Кандай жардам керек? Чек арада жаңжалдан кийин Баткен облусунун Тажикстан менен чектеш аймактарындагы айылдарында турак жайлар, мектеп, балдар бакчасы, чек ара бекети баш болгон бир катар социалдык объектилер жабыркаган. Райондогу 5 айылдын ичинен максат айылы өзгөчө жапа чеккен. Бүт өрттөшүптүр да.
Депутат Пархат Түлендибаев баштаган коомдук бирикменин мүчөлөрү жергиликтүү калктын ал акыбалын сурап максат айылына барышты. Мен атайын келдим Пагуяка, силер менен ондо Жолугушуда эл өкүлү Пархат Түлендибаев атайын чек арага чектеш аймактарга өзгөчө макам берүү маселеси көтөрүлүп, ушул тапта ал мамлекет башчы тарабынан колдоо алынып жатканын белгиледи. Налогдор да силерди бошотот, жеңилдетет, анан кийин көптөгөн нерсени жардам берип турат, инфраструктура жардам берип. Максат айылынын жашоочуларына 1 миллион сомдук гуманитардык жардам көрсөтүштү. Итипак уйгур коомдук бирикме менен буякта уйгурлардыкы марафон өткөрүп, акча чогултуп, 1 миллион 30 миң сом акча чогулду. Ошо акчага анан кийин тиги администрация менен сүйлөштүк. Эмне керек десек, улар айтты, максат айылга мектепке 125 парта, 125 доска, освещение, анан кийин инвентарь ошоларды жазып берди. Ошоларды биз буякта алып, бир машинага жүктөп, КАМАЗга барып, алып барып өзүм тапшырып келдим. Бишкек жана Ош шаарларынын айланасында 11 миңге чукул документи жок турак жайлар бар. Аларга расмий дарек берүүгө багытталган трансформация жөнүндө мыйзам долбоору тармактык комитетте кызуу талаш тартыштарды жаратты. Демилгечи министрлер кабинети эл өкүлдөрүнүн баамында мыйзам долбоорунда коррупцияга жол берген нормалар бар, андыктан эл өкүлдөрү эч кандай чечим кабыл алган жок. Кыргызстанда 2 миңге чукул жарандар турак жайга муктаж, 10 миңдеген жарандар шылуундарга алданып, же болбосо түрдүү себептер менен документи жок, жер тилкелерин сатып алышып, мыйзамсыз турак жай куруп алышкан. Мындан улам өкмөт 2009 жылдан 2018 жылга чейин үлүш айдоо жерлерине мыйзамсыз салынган 11 миңге чукул турак жайды легалдаштыруу багытында мыйзам долбоорун биринчи окууда тармактык комитеттин талкуусуна койду. Бул жер негизинен өзүңүздөргө белгилүү болгондой негизинен Ош шаарынын жанында жайгашкан, Бишкек шаарынын жанында жайгашкан негизинен Сокулук Аламүлүн району. Суугат айдоо жерлери Кыргызстандын стратегиялык байлыгы болуп эсептелет. Тилекке каршы мамлекет тарабынан катуу көзөмөл болбогондуктан миңдеген гектар үлүш жерлер жең ичинен коррупциялык жол менен сатылып кеткен. Ошондуктан бул мыйзам долбоору дагы коррупцияга жол ачабы деген кооптонуулар бар. Эми афералык жол менен сатылган эме госактыларды силер тиги совхоз патерлерин алып салышыңар керек. Ал жерде коррупциондук схема болгон. Элдин баарын алдап туруп сатып берген. Эгер аны силер аз колдосоңор, калгандары да ошентип туруп жаңы көчөлөрдү 2 гектарды жакында Куда кааласа өкмөт барат деп туруп дагы ошондой жолго барат. Муну мыйзамдар болбойт бул. Берде действительно биз башында айтканда айтканбыз. Салынып калган, жашап аткан жанагы айдоо жерге жарагы жок болгон жерлерди деп ошо менен токтотол деген точкасын коёлу дегенбиз. Ооба, эл өкүлдөрү айткандай шылуундук жол менен жер саткандар кылмыштан кутулуп кетти. Алардын азабын карапайым эл тартып жатат. Канча адам мындай мыйзамдуу жазасын алды, силерде маалымат барбы? Мыйзамдуу жоопкерчиликке тартылды деп ким тартылганын айта албайм. Бир топ эл өкүлдөрү мыйзам чийки даярдалып калганын белгилешти. Менчик ошо 4-5 соткаларга уруксат берип атпайбызбы? Колдойбуз аларды биз. Ошонун конкретно канча экенин алып келиңиздер. Заоптор эми болбош үчүн. Мен түшүндүгөндө арыз беришет деген менен эртең бул цифра өзгөрүп кетиши мүмкүн. Экспертизада баягы коррупционный нерсеге жол ачат деген бар, ошого жооп берип келгиле. Прокуратуранын заключениясын алып келгиле. Анан тездетип муну. Бул ооба, ошон үчүн кийинки жумага бул мыйзамды эл дагы күтүп атат. Анан мен баягы айткандай элди биз менен кайраштырбагыла. Жыйынтыгында мыйзам долбоору кемчиликтерди кайра иштеп келүү шарты менен биринчи окуудан четке кагылды. Коопсуз шаар долбоору боюнча айыппулду азайтуу жөнүндө мыйзам долбоору тармактык комитетте жактырылды. Эгер айыппул салынган күндөн тартып 15 күндүн ичинде ал төлөнсө 70% чейин кыскарат. Тактап айтканда 1000 сомдун ордуна 300 сом гана төлөнөт. Бирок айрым эл өкүлдөрү айыппулду азайтуу менен жолдо мурдагыдай кайрадан башаламандык пайда болбойбу деп кооптонууда. Ички иштер министринин орун басары Нурбек Абдиев мыйзам долбоору жол кыймылынын айрым эрежелерин бузгандыгы үчүн айыппулдун көлөмүн азайтуу максатында иштелип чыкканын белгиледи. Министрлер кабинети тарабынан демилгеленип, бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөр киргизилүүдө.
мурун 50% жеңилдетилген штраф болчу 15 күннүн ичинде биз сунуштап аткан мыйзам боюнча бул 70%дык жеңилдетилген сунуш айыпты сунуштап атабыз. Тармактык комитеттин төрайымы Наталья Никитенко мыйзам долбоорунун актуалдуулугун белгилеп, коомчулук жогорку айып болгон нааразы болуп жатканын көтөрдү. Бул долбоор коопсуздукту камсыз кылуу максатында түзүлгөнбү же айып пулдарды өндүрүү үчүнбү? Ошондой эле ал жол кыймылынын эрежелерин бузуунун аныкталгандыгы өндүрүлгөн айып пулдардын көлөмү сунушталган мыйзам долбоору кабыл алынган учурда келтирилген чыгымдардын көлөмү жөнүндө сурады. Концептуально я безусловно согласна с тем, что нагрузка на граждан должна быть минимальной сейчас. Очень тяжело выживает наш народ в условиях, особенно постковидных, спада экономики. Очень тяжело. И любые послабления со стороны государства концептуально это есть плюс. Коопсуз шаар долбоору ишке ашырыла баштагандан бери кылмыш ишин козгоо боюнча 2,367,000 чечим кабыл алынгандыгы маалымдалды. Азыркы күндө сот аткаруучулар менен тыгыз иштешип атабыз. Ошол жана убагында төлөнбөгөн токтомдорду сот аткаруучуларга жөнөткөндөн кийин алар өзлөрүнүн ыйгарым укуктуу мыйзамынын негизинде башка дагы чектөөлөрдү ошол эле жанакы банктык эсептери боюнча жана башка сатып алууларды жүргүзүү жана Кыргызстандан сыртка чыгуу маселелери боюнча алар убактылуу чектөөлөрдү киргизген акысы бар. Келишимге ылайык видео көзөмөл тутумун тейлеген Вега компаниясы өз ишмердүүлүгүн улантып бермекчи. Ошондой эле эл өкүлдөрү мыйзам долбоорунун калкка каржылык жүктү азайтууга багытталган концепциясын колдой тургандыгын, бирок чогултулган айып пулдарды бөлүштүрүү, бюджеттен түшүү жана жол эрежесин көп бузган айдоочуларга мунапыс колдонуу маселелерин кошумча талкуулоону сунушташты. Негизинен кандай нарушенияларга биз азайтып атабыз? Бул ылдамдыкты сактабаган жол эрежесин бузуу боюнча превышение скорости. Превышение скорости. Анан жол белгилеринин жана жол чиймелеринин талаптарын аткарбоо, то есть несоблюдение требований дорожных знаков и дорожной разметки. Талкуунун жыйынтыгында комитет мүчөлөрү мыйзам долбоорунун концепциясын жактырышты. Айыл тургундарынын эл өкүлүнө болгон өтүнүчү канааттандырылды. Байтек айыл өкмөтүнүн Байгелди айылына социалдык объекттердин комплекси жаңыдан курулуп, пайдаланууга берилди. Байгелдидеги мектеп, ФАП, мечит жана спорт аянтчасынын салтанаттуу ачылыш аземи болуп, ага көмөкчүлүк кылган эл депутаты Төрөбай Зулпукаров жана демирчилик кылган Астанабил фондунун өкүлдөрү катышты. Бишкектен алыс эмес Байгелди айылында 2 бөлмөлүү мектебинен башка социалдык объектиси болгон эмес. Окуганы да, ооруганы да кошуна айылга барчу. Бүгүн аларда катар менен курулган социалдык объектилердин комплекси пайда болду. Жалпыз бул ой бийик болсун, эл журтуна ийик болсун. Бул мектеп Саудиянын Астанабил фонду тарабынан кыргыз жерине курулган 50 мектептин бири болду. Бүгүнкү ачылып жаткан комплекс буйруса мына ушул жердеги элдин толук муктаждыгын чечет деген үмүттөбүз. Ушу жаркыраган мектеп салынып атат. Ушу канча жылдан бери биздин Байгелди айылында мектеп жок болчу да. Ушу ушуну салып берген демирчилерге чоң рахмат, ыраазыбыз. Эч ким оорубасыны профилактика берген. Ал эми пандемиянын шартында колдонууга берилген ФАП эл үчүн эң керектүү болчу. Ал профилактика үчүн гана кызмат кылсын деген тилектер айтылды. Жаш карынын жүрөгүнө ыйман салган ибадатканада байгелдиликтер намазын окуй баштады. 3 объектинин курулушун негизинен Астанабил фонду 154,000 долларга каржылады. Мында жергиликтүү бийликтин жана элдин да күжүрмөндүгү белгиленди. Окуу куралдары үчүн жергиликтүү бийлик 1,5 миллион сомду өздөрү кошумча кылган. Спорт аянтчасы болсо ушул айылдан чыккан генерал Өмүрбек Кутуевдин демөөрчүлүгү менен курулду. Байгелдиликтер бул имараттардын курулушун башкалардай болуп 5-10 жылдап күткөн жок. Тургундар эл өкүлү Төрөбай Зулпукаровго кайрылгандан тартып 1,5 жылда сураган мектеби, ФАП, мечити курулуп, бардык жабдуулары коюлду. Мына Байтек айыл өкмөтү дагы Кудай буйруса былтыр биз Арчалыда бир балдар бакчасын жергиликтүү эл менен биргеликте 70 орундуу балдар бакчасы ачылды эле да. Азыр мына Байгелдиге кайрымага ушул мектеп ачылып атат Кудай буйруса. Спорт залы ачылып атат. Бул баягы ушул менен токтоп калбасын. Мындан кийин дагы көп проблемалар бар, билебиз Кудай буйруса. Эми айыл элинин 1-2 көйгөйү калды. Ал бала бакча жана жол. Эл өкүлдөрү бул маселенин үстүнөн да иштей турганын билдирди. Мына ушундай окуялар парламент программасынын өзөгүн түздү. Жогорку кеңештин расмий жана так билдирүүлөрү, мыйзам долбоорлору кеңеш чекит KG сайтына жайгаштырылган. Ал эми видео материалдар Facebook жана YouTube каналдарынан таба аласыздар. Берүүнү жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдап, мен Жаннат Мажитова алып бардым. Саламатта калыңыздар.